Жаштардын арасында өтө көп ушул темир тор артында калып кетишип атат. Кечээ жакында бир жума боло элек 2007-жылкы бала да темир тор артына кетти да. Атасы келип алып айтып атпайбы: «Мени СВОго алгыла, тиги Украинага мени СВОго алгыла, баламды бошотуп койгула, кааласаңар, мен согушка барып берейин», — депчи. «Менин балам подстава болуптур», — дей беришет да. «Менин баламды ушундай сатып коюшуптур башка». Жок, эч ким подстава болгон жок. Мен ушунча эме, сотту ошол 228-берене деп коет орустардыкы боюнча, ошол наркотик боюнча канча камалган кыз жигиттерди көргөн болсом, ошонун баардыгы өздөрү жасаган. Кыз менен жигит сүйлөшүп жүргөн болсо, кыз кошо барган, бирок кошо соучастник деп кошо кетип атат да алар дагы. Ошол нерсени ата энелерге кайрылат элем да: урматтуу ата энелер, ушул балдарыңардын кайсы жерде иштегенин сурап койгулачы, канча акча тапканын эмес. А бизден ушул жаш кыздар дагы камалып кетип атат да. Кыздардын көйгөйү эмне болуп атат? Эмне үчүн камалып атышат алар? А баарынан дагы 169 тилге которгон өзгөчө трендтеги наушник. Жана ошондой эле ар бир наушниктин өзүнчө QR коду бар. Бул QR код аркылуу сиз ушул наушниктин тиркемесин жүктөп аласыз жана ошол тиркеме аркылуу өзүңүзгө керектүү тилди тандап аласыз. Жана ошондой эле кайсыл мамлекетке жөнөсөңүз дагы, курска барып акча коротуп же болбосо тил үйрөнүп убакыт коротпостон, наушникти кулакка кийиңиз дагы, музыканы коюп алып туруп саякатка жөнөсөңүз болот. Андыктан экранда турган номерге чалып, өзүңүздүн наушнигиңизди алып кетиңиз. Толук маалыматты дагы экрандагы номерден алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Сиздер менен бирге мен, Алсу Рустамова. Мекендештер, сиздерге бүгүн мен өзгөчө маек кылып берүү максатта атайы биздин ошо Москва шаарында Ары дүйнө адабий клубунун жетекчиси, жети китептин автору, акын, жазуучу, аябай эле ушундай болгон таланттуу эжекебиз Айжан Балтабаевна эжекебизди конокко чакырдым. Себеби бул эжекебиздин ушул Москва шаарында көптөгөн мекендештерге жардам берип, сот жана тергөө тармагында дагы котормочу болуп иштеп келет. Ошол көптөгөн биздин мигранттар дагы ошол жерде кандай, эмне үчүн соттолуп атат, кандай көйгөйлөр болуп атат, мына ошолор боюнча дагы толук маалымат алып берүү максатта, маек кылуу максатта чакырып калдым. Эже дагы жок дебестен келип берди. Андыктан сиздер каналга катталып, лайк басып, биз менен бирге болуңуздар. Айжан эжекеме жана мага жакшы ой пикир жазганды да унутпаңыздар. Анда эмесе биз маегибизди улантабыз. Саламатчылык, Алсу, кандайсың? Жакшы, эжеке. Аман эсен келип алдыңызбы? Ооба, келдик. Сизди биринчиден ошол жок дебей чакырганыбызга келип бергениңизге сизге чоң ыраазычылык. Андан сырткары сиз ошо эл менен амандашып, өзүңүз жөнүндө бир аз кыскача айта кетсеңиз, тааныштырып. Рахмат, жакшы болот. Заман келди жыргабаган, жыргаган, кээде тынч да, кээде чуулуу чыр заман. Кандай, кайсы күн болбосун, мекендеш, айтам дайым өзүңөргө ыр салам. Саламатсыздарбы! Сары санаа ойдон алыс, сарамжалдуу сөзгө калыс, уурта акылга уучу акынга толгон кыргызстандык мекендештерим, амансыздарбы! Менин аты жөнүм толук Мамасадыкова Айжан Балтабаевна. Ошо сен айткандай, Ары дүйнө адабий клубун жетектеп келем, 13 жылдын жүзү болуп отурат. Москвада эл катары мигрант болуп келгенбиз убагында, 15-16 жылдын жүзү болду. Андан бери ушул адабият айдыңына аралашып олтуруп, ага чейин да китептерим чыгып келген өзү Кыргызстанда эле. Азыр ушул жетинчи «Убакыт сынат бекен» аттуу китепти жакында чыгардык. Бул китепке чоң салым кошкон эжекелерди, агаларды айта кетейин. Баш сөздөрүн жазып, жылуу пикирлерин билдирген кыргыз эли акындары Меңди Мамазайырова, кыргыз эли акыны Асан Жакшылыков, бул жерде Москвадагы мигрант калемдештерим Зарыл Өмүралиева жана Жамал Сабаева эжекелер өздөрүнүн ой пикирлерин калтырышты. Анан бул китептин жакында эле биз бет ачаарын берип, ошону менен кошо мен ушул чыгармачылыкка көз ачып жумганча аралашканыма 35 жыл өтүптүр. Ошол чыгармачылыктын 35 жылдыгына арналган Москвада эң алгачкы бенефис кечени мен өткөрдүм деп коеюн. Эң сонун, эжеке. Ошол азырынча сага айта турган жаңылыктарым. Эң сонун жаңылыктар, эжеке. Көбүнчө ушул акындар китеп жазганда түндө туруп алып деле жаза беришет же болбосо эртең менен таң атпай туруп да, качан ушул эмне деп коет баягы, кыскача айтканда, эргүү келген учурда. Пайдаланып, кай жерде болбосун жазып калат дейт да. Ошол сыңарына ошо өзүңүз жөнүндө ошол жазган боюнча айта кетсеңиз. Мен негизи акындыкты деле, кайсыл ишти болсо деле машыгасың да. Мисалы, спортсмендер жеңүүчү болушат, чемпион болушат. Кантип чемпион болушат? Сөзсүз машыгат, күндө эртең менен туруп, ушул чуркап, ар кандай физикалык көнүгүүлөрдү жасап отуруп. Акындыкта деле мен ошондой дейм да, акындыкта дагы машыгуу керек. Ушул жазууң, колуңдан ручкаң түшпөй, күн сайын ыр жазып турсаң, сен кадимкидей эле эргүүнү чакырып алса да болот да. Билбейм, мен эргүүнү чакырам деп айтсам да болот. Буга далил, мен быйыл баштадым, мүмкүн, статусуман окуп калгандырсың. Менин күчүм жетет бекен десем, көпчүлүк окурмандарым: «Сиздин күчүңүз жетет, баштаңыз», — деди. Мен быйыл баштагам. 2005-жылдын, 2025-жылдын 1-январынан ар бир күнгө ыр жазып келатам: 1-январь, 2-январь, 3-январь жана башка. Бүгүн, мисалы, канчасы бүгүн? Бүгүн бешинчи. 5-август. 5-август деген ыр ушундай. Бул ырдын өзгөчөлүгү эмнеде? Мен ар бир күндөгү маанилүү, даталуу окуяларга токтолом. Ошондо бул кээ бир мугалимдердин айтымында биз үчүн даяр шпаргалка болуп атат деп атышпайбы. Ошол жерден анан өткөндө дагы бирөөнүн жакшы бир комментарийин окуп калдым. Мен буга чейин жөн эле бүгүн, эртең, бүрсүгүнү деп эле жашай берипмин. Анан Айжан эженин ырын окугандан кийин ар бир күндүн өзүнчө бир мааниси, өзүнчө бир орду бар экенин билдим дегендей. Ошондой менде эргүү бат баттан эле келип турат окшойт. Сонун, эжеке. Менин билишимче, сиздин окурмандарыңыз, ушул көптөгөн мекендештерибиз сиздин китептериңизди аябай сүйүп окуп, ушул сиз сатыкка чыгарган кезде, китебим чыкты деген кезде аябай талап кетишет да. Анан кечээкисинде дагы ошол китебиңизди чыгарган учурда мен дагы ошо акыркы бирөөсүн сиздин колуңуздан белек кылып алып калдым. Сизге чоң рахмат. Андан сырткары, азыр дагы ушул видеону көргөндөр, көпчүлүк мекендештер сурайт да, бар бекен дагы китеп дегендер, сурагандар көп болуп калат. Ошо сурай кетейинчи, барбы дагы китептер? Ой, китептер толтура, келип алгыла деп коеюн. Китептер бар, алсаңар болот. Бул китептин эң негизги өзгөчөлүгүн айта кетейин. Москвадагы деги эле мигрант турмушунун ушул баштан аяк баардыгы чагылдырылган десем болот да. Жакшы жагы, терс жагы, ийгиликтери, баардыгы бар, көйгөйү, санаасы дегендей, бүт баардыгы. Анан өзгөчө бул жерден мага Асан Жакшылыков агай бир жакшы кеңешин берип кетти. Кайсы 2016-жылы, сенин эсиңде барбы, тигүү цехинде тирүүлөй өрттөнүп кеткен кыздар, жигиттер. Ошол жөнүндө мен «Тирүү цехинде тирүүлөй өрттөнгөндөр» деген ырымды поэмага айландыр деген сунуш берди да. Мен ошону прям жүрөгүм ооруп, эртеси эле жазып чыккан элем. Ошол китепте дагы бар. Анан мигранттын турмушун деги эле баардык жагынан карадым: соттолгонун, оттолгонун, көчөдө жүргөнүн, майрамдаганын, сайрандаганын дегендей, сүйүүсүн, баардыгы бар. Анан бул жерде негизи мен кара сөз деле жазам, бирок ушул устаттардын айтуу боюнча мен бул жерде жалаң ырларды гана киргиздим. Азыр буюрса, быйыл эле чыгат окшойт, себеби демөөрчүлөр табылып атат. «Мигрант күндөлүгүн» чыгарам. «Мигрант күндөлүгүн» жазып жүрөм. Эмне үчүн мен күндөлүк жазып атам? Себеби баягы сен айткан сот иштеринде, тергөө иштеринде талкаланган тагдырды мен Кудайдын куттуу күнү көрүп атам. Анан «Мигрант күндөлүгүндө» негизги өзөктү ошо талкаланган тагдырлар түзөт да. Анан, албетте, ийгиликтер дагы жазылат, бирок ошол нерсеге көбүрөөк көңүл бургум келип атат, себеби биздин жаштардын арасында өтө көп ушул темир тор артында калып кетишип атат. Ошол себептен мен ошо «Мигрант күндөлүгүн» батыраак чыгаруунун аракетинде болуп атам, кара сөз. Эң өкүнүчтүүсү, ошо өзүбүздүн жаш жигиттер, жаш кыздарыбыз ошо темир тордун артында калып калганы эң жаман болуп атат. Сиз ушул сот боюнча айтып калдыңыз, темир тор боюнча айтып калдыңыз. Анда ошол жактан бир аз сурай кетсем, биздин ушул көп кыргыз жарандары жана ошондой эле ушул мусулманбыз да, эмне болгон учурда дагы озбек, таджик жарандары дагы ошол жакта эмне себеп менен камалып жатышат, эмне көйгөй болуп атат эң эле биринчи орунда? Эми ал жерде мен мындай, эгер жылына карап айта турган болсок, мисалы, мен мындан 7-8 жыл мурун 95-жылга чейинки кыздар, жигиттер камалчу да. Азыр болсо жаштар, такыр жаштар. Мына кечээ жакында, бир жума боло элек, 2007-жылкы бала да темир тор артына кетти да. Наркотик боюнча, наша боюнча 228. Мага эң өкүнүчтүүсү, ошол жерде ата энеси да ушул жерде экен, жапжаш эле жигиттер, эң улуусу экен баласы. Атасы келип алып айтып атпайбы: «Мени СВОго алгыла, тиги Украинага мени СВОго алгыла, баламды бошотуп койгула, кааласаңар, мен согушка барып берейин», — депчи. Ата энелер ошончолук күйүп атат да балдарынан. Эмнеге балдар ата энелерин ойлобойт? Мага ушул жери караңгы да. Эмнеге балдар жеңил акчага чуркайт? Ал жеңил акча табылбайт го, жеңил акча жок го эч жерде. Туура. Ал бала, сурай кетейин, наркотик чегет экен же? Жок, чекпейт. Ошол наркотиканы буларда закладка деп коет да, бир жерден алат тапшырманы, кайсы бир райондон экинчи бир районго алып барып кой деген жерге коюп беришет. Анан ошону сүрөткө тартып, анан тиги отчетун жөнөтүшөт. Анан ошол сүрөттөр телефондо калып эле, коюп бүткөн жерде деле телефону өздөрүнө даяр далил буюм болуп калып атпайбы. Көп жери ошентип тутулуп атышат. Анан дагы бир нерсени айтып койгум келип атат. Ата энелердин арасында мен көп уктум да, көп комментарийлерден деле көрдүм, өздөрүнөн деле угам: «Менин балам подстава болуптур», — дей беришет да. «Менин баламды ушундай сатып коюшуптур башка». Жок, эч ким подстава болгон жок. Мен ушунча эми сотто ошол 228-берене деп коет орустардыкы боюнча, ошол наркотик боюнча канча камалган кыз жигиттерди көргөн болсом, ошонун баардыгы өздөрү жасаган, өздөрү баары ошол тапшырманы аткарган, бир жерден алып экинчи жерге койгон. Арасында анча мынчасы бар кошо барган. Мисалы, кыз менен жигит сүйлөшүп жүргөн болсо, кыз кошо барган, бирок кошо соучастник деп кошо кетип атат да алар дагы. «Мен жанында эле жүрдүм», — дейт. Жанында эле жүргөнүнө алар баары бир групповой деп кайра статьясы да оорураак кетип атат да ошентип. Ошон үчүн ата энелер мүмкүн болушунча балдарын текшерүүгө алса дейм да, контроль. «Каерде иштейсиң, кана договоруң көрсөт, бүгүн жумушка бардыңбы, канчада келдиң?» — деп бир ай же болбосо 2 ай такай сурап койсо эле, бала уже контролдо өзүн эме кылып калат, кайда жүргөнүн айтып калат деп калат. Туура. Ошол нерсени ата энелерге кайрылат элем да: урматтуу ата энелер, ушул балдарыңардын кайсы жерде иштегенин сурап койгулачы, канча акча тапканын эмес. Кайсы жерде закондуу иштеп жатабы, айлыкты кантип алып атат, качан алып атат, сурап койгулачы. Анан эгер контролдуу болсоң, анан жеңил акчага кете берет да ким болсо деле. «Андан көрө мен 3 саат иштеп 5000 таап келет экенмин», — деп кете берип атышат да. Биздин жарандардын көбү эле ушул 228-берене боюнча кетип атат. Анан дагы көптөрү уурулук. Бирок уурулук, кудайга шүгүр, кыргыздардын арасында азыраак, башка улуттарда көбүрөөк болот. Баардык статьялар бар: адам өлтүрүү, уурулук, бирөөнү талап тоноо, бирөөнү коркутуу, уруу согуу дегендей. Анан А бизден ушул жаш кыздар дагы камалып кетип атат да. Кыздардын көйгөйү эмне болуп атат, эмне үчүн камалып атышат алар? Кыздардын деле 70 проценти ошол эме, наркотик боюнча кармалышат. Анан калгандары кайсы бир деңгээлде башка бир законду бузуу, башка учурларда. А так алар деле ошол наркотик ташып атышат, кыздар деле, келиндер деле. Өкүнүчтүү аябай. Андан сырткары, эжеке, ушул банковский картаны дагы бирөөнү мындай таап алып же бирөөдө жерден, көчөдөн таап алып же болбосо бирөөнүн банковский картасын колдонуп да камалып кеткендер болуп атат дейт. Ага эмне себеп ал? Ага бул ошо 158-беренеде дистанционное хищение болот экен да, дистанттык түрдө бирөөнүн мүлкүн уурдоо деген берене менен кетип атышат да. Анан аны көбүнчө эле аны камап жибербейт, аны чоң штраф менен, чоң айып пул салат. 100 000ден баштап 250 000ге чейин айып пул менен кутулушат да, ушу болбогон бир 6-7 миңди бирөөнүкүн иштетип коемун деп. Андан кийин алар эгерде, мисалы, аларды өзү подписка о невыезде эле чыгарып турат, аларды камап деле койбойт. Анан ошо подписка о невыезде, мисалы, Москвада жүр десе, алар башка жака кетип калса, болгон менде ушундай: Москвада жүргөн жигит Татарстанга кетип калган да, атасынын алдына алып келип туруп камап коюшту. Ал 3000 эле, ал качып деле кеткен эмес, атасынын алдына барып келейин деген, бирок следовательге айтпаганы үчүн, тергөөчүгө, анан алып келип камап коет да. Анан ушул, бирок бирөөнүн картасын эч качан иштетпеш керек, аны дароо эле таап алышат. Себеби баардык магазиндерде азыр видеокамералар бар. Анан карта иштеткен, баардыгыбыздын картабыз өзүбүздүн телефонго байланган, кайсы жерден канча сомго эмне сатып алганын баары түшүп атпайбы. Туура. Андан, эже, азыр могу реестр деген неме чыкпадыбы? Мына ушул реестрдин айынан көпчүлүгүнүн карталары блокко түшүп, анан ошо туугандарынын, бир тууган эжесинин картасын колдонуп же болбосо апасынын картасын, атасынын, ошондой колдонгондор болуп атпайбы. Ошолорго эч кандай зыяны жокпу? Жок, анын го зыяны жок негизи. Алар арыз, тигилер, мисалы, жоготкондор арыз жазып атпайбы. Ошол үчүн. Ошон үчүн. А бул эми апасы барып арыз жазбайт да, «Апам, менин картамды кызым колдонуп атат» дебейт да. Туура. Анан бирок мүмкүн болушунча реестрлерден чыгып алганы жакшы, анткени ушул кайсы бир деңгээлде бир, мисалы, трудовой договор жок же дагы бирдеме болуп, закон толук, мыйзам түрүндө толук бул жерде болбогону үчүн түшүп атат да реестрге. Ошолордун баарын тактап албаса, 10-сентябрдан кийин ким билет, биздин баягы өткөндө тамаша чынга айтып, карап айтып атышкандай, Кыргызстандын жарымы уже көчүп барып калат Кыргызстанга дегендей Москвадан. Азыр көп эле кетип калды окшойт. Менин билишимче, көбүнчөсүн «Кайдасың?» десең эле «Кыргызстандамын» дегендер аябай көп болуп атат. Андан сырткары, эже, ушул жаңы закондор боюнча көпчүлүгүнө азыр түшүнүксүз да, 10-сентябрдан эмне өзгөрөт, эмне болот деп баардыгына эле ушул түшүнүксүз болуп атат. Ошол жөнүндө бир аз көбүрөөк түшүнүк бере кетсеңиз, эгерде мүмкүн болсо. Эми азыр, мисалы, менин жумушумда ал нерселер негизи айтылбайт. Меники жанагы тергөө, баягы камалгандардын эмелери да. Анан жалпы мигрант катары, коомдук өкүл катары менин укканым, сентябрь айынан регистрация башкача болот жана приложение менен биз сөзсүз приложениеден өзүбүздү подтверждать этип турушубуз керек болот регистрациябызды, биометрия. Анан жана азыр телефондорубузду дагы биометриядан өткөрбөй атат го. Өткөрбөгөн, ошону өткөрүп албаса, телефондорун иштете албай калышат, номерлерин блокко тыгып таштайт. Ошо карта блок болгондой эле номерлер да блок болот. Анан кийин бир нерсең блок болсо, демек, сен бул жерде мыйзамдуу жүрбөдүң деп туруп штраф алат. Эки штраф алгандан кийин сөзсүз выдворение болушка туура келет да. Түшүнүктүү, эжеке. Эми мигранттарды темир торду анда калтыралы. Бүгүн өзү чыгармачылык боюнча маек болуп аткан, бирок ошо Көйгөй экен да. Көйгөй. Тилекке каршы, Москвада эки мигрант жолукса эле «Эмне болду, реестр эмне болду?» дейбиз да. Сүйлөйт деген сыяктуу экөөбүз да реестрге кирип кеттик. Урматтуу мекендештер, документтериңиздерге так болуңуздар, сураныч. Баарыңыздар эле бирөөнүн баласы, бирөөнүн апасы, бирөөнүн атасы. Баарыбыз кыргызбыз. Аман эсен өз жерибизге кетели, өз элибизге кетели. Айжан эжеке, ушул сонун өзүңүздүн калемиңизге таандык, өзүңүзгө жаккан бир ошо өзүңүздүн, мындайча айтканда, мүмкүн, ар бир адам, ар бир акын өзү жөнүндө же болбосо өзүнө тиешелүү бир ыр жазса керек да. Баары бирчи ошондой ырларыңыздан бирди окуп берсеңиз, мүмкүн болсо. Бир куплет эле окуйсуз да? Э, боло берет, кааласаңыз эки, үч, беш куплет. Мен негизи баягы патриоттук темада ырларды да көп жазам, байкасаң керек китептен. Ошо төрт сап ыр айтайын. Тарыхта ким, тамырым ким, тегим ким, таржымалым так айтайын, элим ким? Элим кыргыз, жерим кыргыз, жар салам бүт ааламга, кыргыздыгым билинсин. Дагы бир көйгөйдү айтсам болобу мигранттардын? Албетте. Эми могу жердеги, ушул Москвада азыркы жаштардын арасында төрөлүп аткан, жаш үй бүлөлөрдүн арасында төрөлүп аткан балдар тилдери орусча чыгып, кыргыз тилин таптакыр унутуп коюшту да. Анан ушул элчиликтин алдында биздин кыргыз тилин, «Келгиле, кыргыз тилин үйрөнөлү» деген курсубуз бар. Кышында баштайбыз, жазында түгөтөбүз, кышкы каникулда. Анан ошол курс боюнча буюрса силерге бир отдельно да кайрылабыз го дейм. Ушу көбүрөөк келип, ушул кыргыз тилин унутпашын каалайт элем да азыркы жаштардын, кичинекейлердин, бөбөктөрдүн. Анан ушул темада биз, Ар дүйнө адабий клубу, жаңы долбоор иштеп чыктык, «Селкинчек» деп аталат. Ал селкинчекти биз майрамдарга карата биринчи турун, биринчи айлампасын өткөрдүк 1-июнда, балдарды коргоо күнүнө карата. Конкурстар жалаң кыргыз тилинде болду. Кыргыз тилинде ыр окуу, кыргызча бийлөө, кыргызча табышмактарды айтуу, сүрөттөрдү дагы кыргыз сүрөттөрүн тартуу, Кыргызстанды тартуу. Анан жок дегенде ошентип болсо дагы биз кыргызстандык экенин, кыргыз экенин айтып турушубуз керек болуп атат да. Бесплатный, неме, акысыз окутулат. Бул мурдатан эле Роза Адышевна эжеке бар эле, азыр учурда Америка шаарында жашап, эмгектенип атат. Ошол эжеке негиздеп, жетекчи болуп, анан азыркы учурда Таалайкүл аттуу жаш кыз жетектеп атат. Ал жерде волонтер мугалимдер, бизге бирөө 1 сом берген жок, бирок чын көңүлдөн барып окутуп беребиз. А жайкысын балдарды мектепке адаптация, жанагы Кыргызстандан алып келген балдарды биринчи класска беришет го, ошолор үчүн «Здравствуй, школа» деген дагы 3 айлык курсубуз бар. Аларды орусчага окутабыз. Мисалы, эртеге 9унда келсең болот, менин сабагым как раз элчиликте. Ушул жерде биз элчиликке да ыраазычылык билдирет элек, бизге атайын бир кабинетти бөлүп берген. Эң сонун, эң сонун. Москва шаарында, башка жакта жүрсөк дагы, ушу кыргыз тилибизди унутпай, кыргыз желегин бийик көтөрүп, желбиретип көтөрүп жүргөнүңүздөр үчүн сиздерге ыраазычылык биринчиден. Себеби ушул сиздер менен биздин кыргыздыгыбыз бийикке көтөрүлүп келет да. Ошондуктан, мекендештер, кыргыз экендигибизди унутпайлы. Анын үстүнө азыркы учурда аябай эле көп ушул сиз айткандай, сиз айтып өткөндөй эле, Москвада төрөлүп, чоңоюп аткан жаш балдар көп, өзүнүн кыргыз тилин билбеген. Андан сырткары бир эки ата эненин деле мындай тааныштардан көйгөйлөрүн билем: менин балам кыргызча сүйлөбөй жатат, менин балам орустардай эле болуп калды деп, ошондой көйгөйлөр дагы көп да. Мына ошол сыңарындай, мекендештер, ошол балдарыңыздарды Айжан эжеге алып барсаңыздар, мен экранга номерлерин жазып койдум. Ошо кыргыз тил курсу бекер экен, барып окутуп. Селкинчек долбооруна катышсын. Ооба, Селкинчек долбооруна катышыңыздар. Кыргызстанга барып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк жок болсо, сиздерге Кыргызстанды Москвага алып келип коюшту. Ошондуктан, ооба, барып сөзсүз түрдө балдарыңыздарды кыргызча үйрөтсөңүздөр сонун болот. Андан сырткары, эжеке, сизге эркин микрофон берейин. Эркин микрофондун алдынан мына ушул китептериңиздер азыр саттыкка чыкты. Биздин мекендештер кайсыл жактан алып кетсе болот, анан баасы канчадан, айта кетсеңиз ошол жөнүндө. Бул сатыкка чыкты, мени менен түз байланышса болот, сенин медиа каналың аркылуу да байланышса болот. Адрестерин дагы кошумча жазып коебуз го. Ооба, сөзсүз. Кайсы жерде экенин. Анда сиздин Баасы аз эле, 1000 рубль. Туура, мекендештер, бул китеп «Убакыт сынат бекен» деп, Айжан эженин бул жетинчи китеби, кечээ жакында эле чыкты. Бул китептин дагы ачылышы дагы кечээ жакында эле болду. Бул китептин ичинде мен азыр башын бир аз ачтым, бирок көп жерин окуй элекмин. Чындыгында мага эже белекке берди, а сиздер болсо сатып алыңыздар. Тарс эткендин баары тамаша. Андыктан, мекендештер, ошол китепти сөзсүз түрдө сатып алам дегендер болсо, мен экранга Айжан эженин номерин жана ошондой эле адресин, кайсыл жактан алып кетсе болот, ошону да жазып койдум. Андыктан барып ушул китепти алып окуңуздар. Андан сырткары эжекенин дагы алты китеби бар. Мындан сырткары дагычы, мына ошол китептеринен дагы сиз аттарын атап тааныштыра кетсеңиз, эжеке, жакшы болот эле. Ошол китептерин дагы алып кетсеңиздер болот. Ал жактан көптөгөн бул китептин ичинде айрыкча ушул балдарым кыргызча сүйлөбөй калды деген ата энелерге аябай эле жакшы го деп ойлойм да. Себеби бул жакта аябай эле көптөгөн сабак алуучу дагы сөздөр көп жана ошондой эле эжеке акын, сонун болгон ырларды жазат, ырлардын баары жашоо турмуштан алынган. Андан сырткары сиздер бул китепти окуп эргүү аласыздар. Эже эргүүнү берип коет, сиздер ошол эргүүнү алып окуңуздар. Айжан эже, эгерде мүмкүн болсо, ушул «Убакыт сынат бекен» деген ушул китебиңиздеги эң эле биринчи турган ырды кичине окуп берип, андан соң сизге эркин микрофон берсем, эгер мүмкүн болсо. «Убакыт сынат бекен». Шайыдай шуудурашкан жалбырактар түстөрү көз уялтат алтын бардай. Мен жүрөм мега шаарды аралай чаап, өз жашоомо убакыт калтыра албай, өзүм үчүн убакыт ажыратпай, өзгөлөрдүн жумушун жасап жүрөм. Кайталанма окшош күндөр кайталанып, өз ишимди бүтүрүүм дале күмөн. Уланып көзгө илешпей күн өтүүдө. Убакыт сынат бекен, сындырайын бир жылга өткүз кылып, байлап алып бүтпөгөн иштеримди жылдырайын. Баардык мекендештерге кааларым: байлык менен ден соолукту баш кылып, мен силерге каалаганым жакшылык жана дагы жашагыла мазмундуу бул дүйнөдө авторитет арттырып. Бар болуңуздар, мекендештер! Эң сонун, эжеке, сизге чоң рахмат маегиңизге. Урматтуу мекендештер, Айжан Балтабаевна эжеке менен сиздерди тааныштырып өттүм жана ошондой эле өзү жөнүндө да айтып берди. Андан сырткары ушул Москва шаарындагы көптөгөн биздин мекендештер тууралуу дагы айтып өттү, темир тордун артында калып кетип аткандар тууралуу. Андыктан сиздер ушул видеону аягына чейин көргөн болсоңуздар. Айжан Мабасадыкова, Айжан Балтабаевна эжекеме жакшы ой пикир жаза кетиңиздер. Жана ошондой эле Айжан эжекенин китебин алам дегендер үчүн мен номер телефонун жана адресин жазып койдум. Мына ошол номерге байланышып, Айжан эжекеме жолугуп, мына ушул китептерден алып кетсеңиздер болот. Анан менде беш штугу бар. Ошол беш штукту каалоочулар менден да алсаңыздар болот же болбосо мен өзүм метрого чейин жеткизип берем. Аудитория менен жолугуп келейин да китептин шылтоосу менен. Кийинки эфирде көрүшкөнчө аман туруңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздер Москва, Казакстан кирди чыкты кылганы ишеничтүү, тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Документтериңиздерди алдын ала кара тизмеден баарынан текшерип, өзү пересадкасы жок алып кирип чыгат. Андан да баса, эгерде менин атымдан, Алсу Рустамованын атынан деп Бакыт агама кайрылсаңыздар, анда сиздерге жолго чыгуучу миграционный, трудовой договорлор бекер жасалат.